Париждеги терак боюнча ийлик күчтөр уланып жатат. Өткөн суткада Бельгиядагы аскердик операциянын жүрүшүндө Франциядагы чабуулду уюштурууга катыштыгы бар делген 16 киши кармалды. Бирок теракты уюштурду деп айтылып жүргөн негизги шектүү Абдислам колго түшкөндөрдүн арасында жок. Жалпысынан бир жума ичинде чабуулга байланышкан 19 ирет террорчуларга каршы атайын операция өткөрүлгөн. Полициянын билдирүүсүндө операциянын жүрүшүндө жалпысынан 16 киши кармалган. Учурда алардын үстүнөн тергөө жүргүзүлүп жатат. Террорчуларды кармоо иштерине жүздөгөн куралдуу күчтөр тартылган. Алар учурда Париждеги теракка түздөн-түз катыштыгы бар делген Салах Абдисламды издеп жатышат. Ал 13-14 ноябрь күнгө караган түндө Париждеги бир топ райондордогу чабуулдан кийин из жашырган. Европанын бир топ шаарларында терроризмге каршы нааразычылык акциялары өткөрүлдү. Франциянын Тулуз шаарына 12 000 ашуун киши чогулду. Бирок бийлик өкүлдөрү мындан да көп чыгышат деп күтүшкөн. Тургундардын көпчүлүгү күтүлбөгөн жерден кырсык жүз берип кетишинен коркушат. Январь айында Шарли Эбдо редакциясына карата ок атуулар катталганда 120 000 жакын киши тынчтык митингине чыгышкан эле. Бул жолку акциянын негизги максаты ислам менен терроризм эки башка нерсе. Исламда адам өмүрүн кыюуга тыюу салынган. Мусулмандардын баары террорист эмес деген түшүнүктү коомчулукка жайылтуу болуп саналат. Акциянын катышуучулары ислам менен терроризм эки башка нерсе экенин баарыбыз түшүнсөк деп билдиришет. Ошондой эле Рим шаарында да миңдеген мусулмандар терроризмге каршыбыз деген ураан менен борбордук көчөлөргө чогулушту.